Ассалому алейкум, достор! Мына Жардалдын дарыясы, мына көпүрө, мына журт аксакалды Төлөй ака мына жолду көргөнү келе жатат. Тажай отурушат экен. Азыр бул кишилер Шурмандан келди. Алымсак бир союш берген экен бүгүн жолго. Ошого келе жатабыз. Мына, достор, машиналар анда турат. Көпүрүк машина үчүн көпүрүк, шунун үстүгө ушу көпүрүктүн таага курулат деген божомолдор бар. Кудай кааласа, мына Ажака, мына эки ураймага салган көпүрүк. Алла ыраазы болсун, а урайм, саркар урайма, ойбой, жүдө. Şunu bu ананда эки урайым дегенен салбайбыз деп калды, көнбөй калды. Ошол Кожомберди экөөбүз келбей, келип экөөбүз анан эки урайымды алып эми тегиде. Беркелерден бири калсын. Şu көпүрүккө салалы, келип Ол бир кинелеп калгандарда, анан болбой, анан экөөнү тең анан көндүрүп, алып келип, анан буягынан Жардалынан жардалчылар келип, буягынан келдик. Көпүрүк анан кай жерге салабыз деп мойдолдо буягынан бар. Олорду көрүп, анан болбой келип, анан урайым анан ушул жерге салабыз дедилер. Урайым. Ушул жерге тундурдулар. Анан тундуруп, анан жерге сала турган болуп, анан келдик. Анан бир той алып келип, анан ошондон анан көпүрүктөн мен бир той алып келдим. Салып, анан шундан анан шуга анан оңдой турган болуп, анан оңдодулар да. Ана Алла ыраазы болсун. Кар бас, көпүнчө кар басты, анан качып, дагы бирөөнү той салып келген экен. Ону алып, анан баары анан Жардалга барып, ошондо жакыптым үйгө. Анан бизге жооп бердилер, калганы анан оңдоду. Ана. Башына Кожомберди экөөбүз болдук, ошолорду көндүргөн. Алла ыраазы болсун. Баракалла, ажака. Мына, достор, 95тен ашкан аксакал мына жолду келип кабар алып, мына дубасыны берип, мына, достор, Северам Чергилев, Модулла Бердибай, Байыш, Мамыт, Тапшар, Абдырашид, Тали, Токтогул баардыгы чогулуп келип кыдырып кеттилер.